Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Биз Ош Учкул мал базарындабыз. Эски бааларын билелик. 23-февраль 2025-жыл, апта күнгө жекшемби. Ассалому алейкум, аспы, канчадан дедиңиз? Мунусун 15 000, мунусун 14 000. Бала, мынанын улагы бар, кичинеси. Улагы бар мунун? Ооба, өзү улак, баласы бар. Бул улагы жок мунун, а? Ооба, улагы. Ана, мына улагы бар экен, да. Мынакей, кичине улагы бар. 14 000 сом ушуңуз, а? Ооба. Бул 15, чоң эскиңиз 15, а? Ооба. Бул жашы кандай, чоң эле эски? 8 тиш. 8 тиш, а? 8 тиш дейт. Муну көрүңүздөр, орточо экен, а бул кичиненин улагы бар экен. Соодаңыз берсин. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшысыздарбы? Канча дедиңиз буну? 28 сурап. 28 000 сураса? Металл порода. Он альпийский, 28. Улагы мененби? Улагы. Улагы менен 28 000, а? Мына, улагы менен 28 000. Она да улагын түшүрүп коюңуз. Бир эле баласыбы? Бир эле. Улагы менен жаңы туруптур, а? Жаңы порода. Канча дедиңиз буну? 2 күндүк болду. 2 күндүк. 28 000. 28 000 улагы, а? Мал чоңураак окшойт. Жашы канча мунун, жашы? Бул экинчи баласы, бул порода ушундай. Бийик болот. Порода, а? Булар сүт багытында дейт. Сүт бар. Сүт багытында дейт. Номер калтырабызбы? Калтырабыз. 0553 0553 67 67 68 68 00. 00. Сүт боюнча кайрыла бергиле. Мына ушул эчки сүт багытында эчкилер экен. Ушул номерлерге чалсаңыз, ушул агабыз байланышта болот. Атыңыз ким? Замир. Замир деген агабыз. Көрүңүздөр, өтө сонун эчкилер экен. Жакшы, жакшы. Жаңы тууду мына. Желиндер хам жакшы. Желиндер жаңы туруптур, желиндер жакшы дейт. Мынандай желин көрсөтүп коюң. Желиндер жакшы. Мына. Мына. Өткен, өткен. Азыр көп эме болот да, кымдалып калды. Майли, базарыңыздар берсин, соодаңыз берсин. Ассалому алейкум, канча дедиңиз? 15 000ден деп атам. Келерди 15тен, а? Экөө тең эле, баардыгы бирдей эле, а? Ооба. 5000ден дейт ушу текелер. Теке, теке дейт. Соодаңыз берсин. Ассалому. Канчадан дедиңиз бул эчкилер? Бирөөнүкү. Жөнүкү. Ассалому алейкум. Кайсы сатылды, ушулбу? Канча болду ушул? 9000 болду. 9000. Мына баласы менен ба? Баласы менен. Канчага кетти? 9000. 9000 болду. Мына ушу баласы. Баласы эркек, ургачыбы? Ургачы баласы. Баласы Сан, ургачы. жарым сүтү бар. Жарым литр сүтү бар дейт. Деп алдык тагы. Ал беш экен да. Тиши канча, тиш? Кеше 4 тиштен 6 тишке өттү. 4 тиштен 6 тишке өттү, а? 4 тиштен 6 тишке өттү. Жаш экен. Текеселерден. Кечип кетебит. Теке. Канча дедиң? 18 000. 8000 кеми бар. Алды болду сени укпап. 8000 кеми бар дейт. Наркы малчы? 5000 кеми бар, а? 5000. Алдыңыз баба? Алдым. Канча болду? Сен жок кылдың, а? 9, а? 8900 бокула, 100 сом кам, 9000 дейт ушул. Кулак. Жерден жаман көрүп мен. 13 000. 13 000, а? Ооба. Бул деле Ками сүт бар, багытында. сүтү бар, ооба. Азма сүтү бар. Азма сүтү бар. 13 000 кеми бар дейт. Улагы эркек? Улак ургач. Ургач, а? Канча тиш болуп калат? Бул 4 тиш, бул 2 тиштен 4 тишке өттү. Тиштен 4 тишке өткөн. Соодаңыз берсин. Сиз канча дедиңиз? 10 000. 10 000 сом, а? Mana shu bolani yaxshi taqdim, doimo yaxshi. Ушуга бери саттырышыңыз керек экен да сиз анда. Ооз эмеспи? Кысыр, а? 10 000 сом дейт. Соодаңыз берсин. Ассаламу алейкум. Тууган сиздикиби? Канча дедиңиз? 15. 15 000, э? Булар саалабы, сүт береби? Ооба, салса болот. 15 000 дейт. Улак эркек, ургачыбы? Ургач. Ургач, э? Ургачы дейт. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшысызбы? Чалышып иштеп атасыз. 30 000 сом болот. 30 000, э? Эгиз экен, э? Ооба. 30 000 сом дейт. Эгиз. Ургач балдар 2 литр сүтү бар. Балдары ургач, 2 литр сүт берет, а? Өзүбүздүн эчкилер да? Ооба, замиска да. Өзүбүздүн эчкилер дейт, бизде жүргөн. Мына эгиз улактар бар экен. Номер калтырабызбы? Ооба, 53 менен. 53 менен. 82. 82. 90. 90. 22. 22. Жакындатып айтпайсыз, канчага бере бересиз? 20ге берип отурам. 20ге бербей турасыз азыр, а? Мына ушул номерлерге байланышсаңыздар, ушул эчки бар экен, эгизге. Соодаңыз берсин. Үйдө дагы бар. Үйдө дагы бар дейт. Мына ушу эчкиден дагы бар дейт. Чалып байланышсаңыздар болот. Ассаламу алейкум. Канча дедиңиз сиз? 30. 30 000, а? Улактары Ооба. эгиз, а? Ургач экөө тең. Ургач 30 000. Булардын сүттөрү кандай алат? 1 литрден сүтү бар да. 1 литрден сүтү бар, а? Номер калтырабызбы? Номер есть, он ал. Калтырбай түшөт анда, да? 30 000 дейт. Соодаңыз берсин. Ассаламу алейкум. Жакшысызбы, ага? Токолдор канчадан дедиңиз? 13төн дейт. 13төн. 13төн, э? Базар канчадан дейсиз? Булар пучмабы? Текелерби? Текелер. Булчу? Будущий. Тека. Муну канча дедиңиз? 12 деп. Бул 12. Кара текени 12 деп. Aka, 200 сом oshiq berasiz. 13 700. Yo'q, unda bo'lmay qoladi. Hozir 97dan hisoblab qo'ying. 97dan. Канча бердиңиз? Olindi. 13,5га алдыңызбы? Бул алынып тур. 13,5. Бир ай береби, 2 ай береби, ошо. Чем Канча болду ушул? Ооба, канча болду? 8, 8. 8000 болду, ушу. 8000 болуп тур сарка кара. Аз керек эле да. Азырбы? Бер, досум. Жок, болбойт. Кайсысын сурап атасыз? Канча бердиңиз? 17. 17 000 бердиңиз, а? Кулагы барбы? Жок, өзү. Кулактарын бөлүп коюптур. А, бөлүп койдуңузбу? Ага, сүтү керек. Канча литр сүт берет? 2 литрден менен. 2 литр, а? Баа болуп атат экен ушул. Ассаламу алейкум. Канча дедиңиз? 25 кем атабыз. 25 кеми бар, а? Март 15инде туйт. Ооз. Марттын 15ине туйт. Одан өтүп кетпейт, а? Эми март 2 апта ушундай. Нары бери, а? Нары бери. Жакындап калыптыр мынакей. Кудай буюрса, жакындап туйт дейт. Номер калтырабыз, будан барбы да? Калтырабыз, бирөө эле ушул 507. 507. 01 99 65. 01 99 65, а? 65. Ушул номерлерге байланышсаңыздар, эски бооз дейт. Канча тиши? 6, 8 болсо. 6, 6 дейт. Ушу 6дан өтүп калыптыр, ошондо жаш эле дейт. Соодаңыздар берсин. Abla, siz ne deydi? Ой, потолок болуп кетти. Эскилер сизденби? Сол канчадан дедиңиз? 8,5дан кем бар. 8,5дан, а? Такеям бар окшойт, а? Бир така бар. Ана, а? Бул канча дедиңиз? 8000 сом. Бул 8000. Ушундай базар баасы. Что? Чалсам, бир күн кечке күтүшсүн дейт. Анан кечке эгилип калса, эгилип калат, анан эгилбесе кете берсин болбосо дейт. Жем жеп турган бул. Текеби? Канча дедиңиз бул текени? 15 000. 15 000 сом. 15 000. Нормально болуп тур. Сонун экен. Базарыңыз десин, сонун экен дейм. Бул канча? Бул 14,5га келди эле, бербеди. 4,5га бербедиңизби? Эми берем, эми келип калса келет. 14,5га бербедим дейт. Эми келип калса беребиз дейт. Сатам деп алып келдим. Кечкин алдым эле да. Канча бердиңиз? 12,5. Деле бактылы сатам. Кең бериң шарт. 12,5 бериппи? 12,5. Аз-маз калды, берейин десем. Жок, аз-маз калган жок, жетип калды. Бериң, ооба. Качырып жүрүп алдырбай ушунда. Жок, бериң. Эй, жигит. Уже жетип калды го. Кел, бере бериң эми. Шерке, шерке, шерке. Тепке, а? Дуа кылып коесуз. Дуа кыласың. Бул караңыз канча дедиңиз? Ананы 10го сатпадым. 10го бердиңиз, а? Бул деле серке? А, теке экен, а? Серке экен. Мен кошуп алдым. Жок, кошо албайм. Өзүм үчүн кошуп Кошо алдым. албайм мен. Кошо атам, эле кошо атам. Кел. Мен азыр неме кылган жок. Мен сени албайм. Алып Алдым. Бере бериң эми, кошо албайм. Жок, аласың. Аз соода болуп аткан. 12,5. Бериң, бериң, ооба. Жаман пүшүк экенсиз, э. Пушук эмес, мен түшүп койдум дукандан. Я, түшөсүз да, ооба. Мындай кылың. 14 000 бер дедим, 12ге сатпадым дедим. Я, 12ге неме, 12,5 000, бирок жакшы берип бериң, Меники ооба. 15 дедим ука. Соодаям жок азыр базарда, ооба, бериң. Мен өзүм күтүрбөсөм, күтпөй атасыз. Жаман пүшүк экенсиз, ооба, сиз. Кел, бер. Пушук болуп эмне бул эми? Төс болдум. Айт дедим, бер азыр барып бүтөт дедим, ушул. Бересизби? Адам пичир боласың, кайтып жер. Бир сурасаң сатып атам. Тең, ака, 10,5. Мына кара теке болуп атат. Серкеси сатылбады. Каран багыласы кара теке. Одан аяк перевал болуп калды, ооба, муз перевалдан. 10 200 берип атат ушуга кара текеге. Ооба. Ооба. 10 300. Бериң эми. Тең, ооба. 300 сомго бериң. Бериң. Ооба. Аң иш жерде соода жок, биз экөөбүз эле соода кылып атабыз. Ооба, кең. Базарам дымып калды, ооба. Кең. 10 300гө бериң. Ака, 10,5ды күтпөң, оягы перевал ака. Оягы муз ака. 10 500 болду, а? 10,5. 10,5 болду теке? Ооба. Жакшы элеби? Жакшы, сонун болду. 10 500гө келип ушу кара теке. Бериңчи, бакең. Мен өзүм 7-8 расчет алып бердим. Ана текен 14,5га сатпак. Аны, ал 800 14 аласың шудан. Жок, мен Бериң эми, эми бербесеңиз болбойт. Расында, ал эле айтты. Ал 200 сом. 13ке 200 сом кам болду. 200 сом Жаз, мынакей. жаз. Мынакей. Реальный соода сатып чыгарат. Реальный соода болду. Мынакей, ооба, жакшы. Жакшы сатты буюрса. Ыраазы болду алуучу дагы, сатарман дагы. Мына шабан соодан жакшы кылат. 13 200. 13 200 кам болду. 12 800. Мына ушул Ош мал базары, кыскача маалымат. Эскилердин баарын, бааларын билгенге аракет жасадык. Андыктан сиздер лайктан басып колдоңуздар. Биз дагы алга карай улантабыз мал базарды.